Казахстандын куралдуу күчтөрү эгемен өлкөнүн кызыкчылыктарынын ичинимдүү калканы, тынчтыктын жана туруктуулуктун кебелибиз тиреги. Бул тууралуу Касым Жомарт Токаев Астанада Улуттук гвардиянын авиациялык базасынын ачылыш аземинде билдирди. Президент Казахстандын куралдуу күчтөрүнүн жогорку башкы колбашчысы иш-чаранын катышуучуларын келе жаткан атам мекенди коргоочулар күнү менен куттуктады. Бул майрам мекенчиликти ойготуп, күжүрмөн духту арттырарын баса белгиледи. Авиациялык базанын ачылуу улуттук улан гана эмес. Авиабазанын ачылышы Улуттук гвардия үчүн эле эмес, бүтүндөй армиябыз үчүн маанилүү окуя. Авиабаза күч түзүмдөрүнүн дарамитин бир топ жогорулатып, ыкчам авиациялык учууларды жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк берет. Мамлекет куралдуу күчтөрдү жабдууга, аскердик инфраструктураны өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурат. Мамлекет карылуу күчтөрдү жабдыктап, аскерий инфракурулумду дамытуу маселесин айрыкча назарда устайды. Касым Жомарт Токаев казак аскерлеринин кесиптүүлүгүн баса белгиледи. Алар Бириккен Улуттар Уюмунун алдында ар кандай эл аралык миссияларга ийгиликтүү катышып келет. Быйыл алар биринчи жолу Голан деңизөөлөрүндө тапшырмаларды өз алдынча аткара баштады. Аскер кызматкерлери мурда болуп көрбөгөндөй суу ташкынында табигый апаттын кесепети менен күрөштө да, Казакстан элине жардам көрсөтүүдө да антына берилгендиктин жаркын үлгүсүн көрсөттү. Аскери ушуштардын кәсиби тургудан билекте және шебер әрекетін. Аскердик учактарыбыздын кесипкөйлүүлүгүн жана жогорку классын өзгөчө белгилегим келет. Алар гуманитардык жүктөрдү жабыркаган аймактарга өз убагында жеткирип, жарандарды коопсуз жайларга көчүрүүнү камсыздай алышты. Кыйын мезгилде эл менен бирге болгон бардык аскер кызматкерлерине чын дилимден ыраазычылык билдирем. Осындай кыйын кыстау кезде халк менен бирге болгон сарбаздарга зор ризашылыгымды билдирем. Ошондой эле мамлекет башчысына жаңы авиациянын, аскердик жана атайын техниканын үлгүлөрү көрсөтүлдү. Мындан тышкары Касым Жомарт Токаев авиабазадагы бир катар инфраструктуралык объекттерди текшерди. Тиешелүү күчүрмөн тапшырмаларды аткаруу үчүн бул жерде бардык шарттар түзүлгөн. Ал эми анын Астана аэропортунун жанында жайгашуусу өздүк курамды жана техниканы өз убагында жеткирүүгө. Ошондой эле Улуттук гвардиянын бөлүмдөрүнө авадан чалгындоо жана жабыркагандарды эвакуациялоого, авадан колдоо көрсөтүүгө мүмкүндүк берет.